Алланың 99 атын жаттадық бі, Алланы сағынып ойладық бі, Аллаға мақтаулар болсын деп, зикер тартып Аллаға жалындық бі. Билип билбей күнелерді қылып алдып, жүріпті бір отылы қарайтып, жалқо біз Алланың жолына. Не үчүн беш вакыт намаз окуйбуз? Ачылып, ачылбаган гүл сыяктуу, ойлонуп, ойлонмогон биз сыяктуу, арабызда жакшыны жаманга айландырган инсандар бар бул дүйнөдө биз байкабаган. Түн ортосунда уйкудан турайлы, жуунуп, таранып, Аллага сыйнайлы. Чын жүрөктөн эки рекет намаз окуп, Алланын бардыгына, күчтүүлүгүнө иман келтирейли.